9-7, 5-3. Бул сандар Кыргызстандын саясий талаасында көп айтылчу болду жана маанилүү ролду ойнойт. Мына ошондуктан ошол шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү тууралуу түрдүү сунуштар айтылып жатат. Кеп сиз жогорку кеңешке өтүүдөгү босогу пайыз канча болуш керектиги жөнүндө болуп жатат. Акыркы сунуштардын бири 21 депутаттан турган топ мына ошол босогу пайызды 7% түшүрүү боюнча демилге иштеп мыйзамды кум талкууга койду. Бүгүн биз студиябызга конокторду чакырдык. Мына ошолордун талдоосунда эмнеге жети деген маселени талдап анализдейбиз. Анда эмесе сиздер 5 чыкалдын түз эфиринде учурда программасын көрүп жатасыздар. Аны мен Кутман Номат Азимов алып барам. Амансыздарбы? Студиябызга келген коноктор менен тааныштырайын. Исхак Масалиев, жогорку кеңештин депутаты. Кош келиңиз агай. Марлен Маматалиев, жогорку кеңештин депутаты. Айденбек Акматов, саясат талдоочу. Урматтуу коноктор, атайын убакыт бөлүп студиябызга келип киргениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Элге жакшы бир түшүнүктүү маек куруп бересиздер деген ишеничтемин. Марлен мырза, алгачкы суроо сизден болсун. Сиз демилгечилердин катарындасыз. Эмнеге 3-5 эмес 7? Анан эсиңизде болсо, бир ай мурдараак эфирибизге келгениңизде ушул жарандык коомдун бир пикири менен пикирин басаңдатыш үчүн бийлик бир 7% түшүрүп коет го деген бир ойлор айтылды эле. Азыр ошол иш жүзүндө ошол процесс болуп жаткан жокпу? Эми өзүңүз туура белгилеп кетип атасыз. Азыркы учурда мына коомчулукта аябай мындай сөз көтөрүлүп айтылып келаткан ушул маселе 9% болобу же 7% болобу же 5% болобу 3 дегенде эле пайыздар ар кандай айтылып келип атат. Эми биз ар бир маселеге ар түрдүү карап көрүшүбүз керек да. Мына ошол 9%ын кандай артыкчылары бар же болбосо 9% алганда кандай биз мамлекетти кура алмакбыз. Мына өзүңүзгө белгилегендей 9%ын мындай жакшы жактарын дагы мындай айтып, андан кийин эмне үчүн 7 болгонун айтып кетейин. 9%ын жакшы болгонуна кандай аргументтерди алып келе алышат? Биринчиден, өзүңүздөр мына белгилегендей бизде канча коалициялык мындай фракциялардан түзүлүп коалиция болуп атты. Ошол эле учурда канчалык туруктуу иштеп атты ошол өкмөт. Биз ошол жерде көрүп аттык, керек болсо жилик окшотуп эле мындай должностторду бөлүштүрүп алардын жоопкерчиликти толук каралбай аткан да. Ошол эле учурда биз айтып аттык, ушул партиялардын өсүшүнө, өнүгүшүнө башка мамлекеттерди карап көрсөк, ошол бир эмес эки эле партиянын турумунда түзүлгөн мындай коалициялык эмес эле мындай бир партия толугу менен өзү жооп бере турган өкмөт түзүү маселеси дагы каралып айтылып атты да. Эми өтө көп мындай немелерди карап көрсөк болот, эми аналитиктердин айткандарынчы. Бирок ошол эле учурда биз мына айтып атабыз, 3% же болбосо 5% депчи. Эми 3% же 5% болгондо деле ал жерде ошол 3% алып көрсөк, бул эмнени алып келет? Ошол партиялардын көптүлүгү. Кайра эле келип туруп ошол коалицияны түзөлү десек, канчалаган көп партиялардын арасынан ошо коалиция түзүлүп калышы мүмкүн. Ким жооп берет? Ким жоопкерчиликти өзүнө толугу менен мойнуна ала алат? Биз азыркы учурга чейин биз бир определенный бир партияны мына сен толугу менен жоопкерчиликти аласың деп айта албай атабыз да. Эл деле азыр сурап көрсөңүз, коалицияда ким бар десе, толугу менен жооп деле бере албайт да. Бардыгына эле ушул парламент жооп бергенде эле бирдей эле ушундай ыкма болуп атат. Ошондуктан жана 3% боюнча айтып кетсек, ал боюнча деле эгерде биз кааласак жөнөкөй эле региональный бир партияны деле пайда кылып калабыз да. Ошол эле Кара Суу району болобу же дагы бир район болобу, ошол жерден каалай турган бир 60 000 голосту алып алып, ал деле өзүнчө бир немеге парламентке как партия коалиция болуп келип калышы мүмкүн да. Эми орточо ушул 7% дегендин себеби, биринчиден өзүбүз ушул демократиялык жолго түшөлү, мына башкаларга дагы шартты түзүп берели, катышсын, ошол эле көп партияларына барам деп атат, ынтылып бара берсин. Ошол эле учурда баягы кемчиликтерди эске алып биз ойлоп атабыз, ушул 7% эң ыңгайлуу болуп атат деп ушундай сунуш менен берип атабыз. Исхак агай, 2015-жылдагы парламенттик шайлоону ала турган болсок, шайлоочулардын 59% катышыптыр. Анда 1 миллион 630 000 122 адам добуш берүүгө катышкан экен да. Эгер ушул эсеп менен ала турган болсок, 7% чектеп азыркы шайлоодо партиялар басып өтүш үчүн 120 000 шайлоочунун добушун алыш керек экен. 119 000 болсо ал өкүлүн өткөрө албай калат экен. Ошондо 100 000 деген шайлоочулардын укугу тебеленип калган жокпу? Биз 9%дан 5% түшүргөнгө сунуштап атпайбызбы? Ошонун негиздеринин бири сиз айткандай болуп атат да. Өткөн шайлоодо маалыматыңыз билбейм кандай, 1 400 000 добуш, 1 400 000 добуш азыркы 6 партияга бөлүнүп депутаттыкка жетти. Ал эми 400-500 000 адамдын добушу көчөдө калды да.
Демек, мен, эгер де биз 5% төмөндөтсөк, ошондо балким бир 7-8 партия болуп калышы мүмкүн. Балким көбүрөөк алышы мүмкүн дошту. Ошондуктан эгер де андай болсо, биз ушул четте калып калбасын элибиз. Мисалы үчүн көбүрөөк элдин өкүлдөрү жогорку кеңеште отурса, мен ойлоп атам, чырдын баары ушул жогорку кеңеште боло берсин, көчөдө эмес, талаада эмес, ушул жерде болсо жакшы болмок эле. Анан ал эми 9% деген бул иштетилген мыйзам эмес, ал 2017 жылы сунушталган болчу. Ошондо мен жалгыз каршы болуп сөз чыкканда азыркы демилгечилер бирөө деле каршы сөз пикир айткан жок да. Ошону эстетип коеюн деп атам да. Мен ойлоп атам, ушу 7% деген деле ал деле бийик болуп атат да. Бул негизи ушу демилгечилер мурунку мыйзамдын деле азыркы мыйзам демилгечилер булар кандай бир партияларга монополия киргизгенге аракеттер көрүнүп турат да. Алар ойлоп атат, биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар, атыбыз, каражатыбыз бар, элибиз бар деп ар тең эле ушу 4-5 партияны шайлап койсок, жакшынакай ынтымак менен бийликти бөлүшүп алып отурабыз деп ойдо болуп атат да. Анан бир нерсе айткым келип атат демилгечилерге. Эгерде 21 депутат демилгечи болсо, алардын 14-ү кийинки шайлоодо шайланбайт. Бул шайлоонун табигаты ушундай. Демек, бүгүн эгерде кандай бир оорчун шарт түзсөңөр, өзүңөр да ойлошуңар керек деп айтат элем да. Мен ойлоп атам, биз тескерисинче бул багыттан качышыбыз керек, себеби анда биз коомду мындан ары бөлүп таштайбыз да. Баягы элдин протест болгон электораттар бир жерде добуш алыш керек да, аларда парламент өкүлү болуш керек да. Анан бара эле көчөдө бир кыйкырат, экинчи кыйкырат, анан экинчи давай туруп дагы үчүнчү төңкөрүш болуп кетпесин да. Бул табигатты эч качан тарыхты унутпаш керек да. Дайыма бирдемени жасаганда эртең кандай болот экен, эмне болот экен деген ойдон тыштабаш керек да. Айда мырза, ошол бүгүнкү босого чек жарандардын конституциялык укугун бузуп жатат деп буга чейин коомдук ишмерлери Ишанбай Кадырбеков, Адыхан Мадымаровтор айтып чыкты. Негизи эле чек керекпи? Бул чек канчалык роль ойнойт? Албетте, эгерде бул жерде биз мамлекеттик түзүлүш жөнүндө сөз кылышыбыз керек да, биз биринчи кезекте. Азыркы жоопкерсиздик жөнүндө сөз болуп атпайбы? Мына Марлен мырза дагы жоопкерсиздик ким жооп берери белгисиз болуп атат дейт. Эгерде мында аралаш система калган болсо бизде, бул жоопкерсиздик мындан ары дагы улана берет. Анткени президент конституцияда жок укуктарын пайдаланып өкмөттүн ишине аралашат, бардык кадрдык дайындоолорду көзөмөлдөйт, парламентти керек болсо көзөмөлдөйт. Анан бирок фактка келгенде ал эч нерсеге жооп бербегендей болуп четке чыга берет. Жогорку кеңештин депутаттары дагы жоопкерчиликти албайт. Алар ошол партия лидеринин көзүн карайт, же президенттин көзүн карайт, же бир олигархтын көзүн карайт. Алар дагы 5 жылдык мандат сатып алып келгенине ошону менен 5 жылын өткөрүшөт. Ошондуктан биз биринчи кезекте мына мамлекеттик системадагы маселени карашыбыз керек да. Мамлекеттик системада эмне болуп атат? Биз же ар парламенттик системага таза өтүшүбүз керек, же болбосо президенттик башкарууга, мына Америкадагыдай. Ага өтмөйүнчө азыркы жасап жаткандын баардыгы бизде мышык чычкан оюндай болуп эле каярдан эле жоопкерсиздик келип улана берет. Ал эми жанагы жоктон көрү жогору дегенде пайыздык ченемдерге келгенде 7%, 3%, 5% деген бул албетте көбүрөөк партиялардын парламентке келишине негиз берген. Бул жакшы, себеби саясат чындыгында мына Исхак мырза айткандай көчөдө эмес, парламентте болуш керек. Калктын ар түрдүү катмарындагы эл тандаган өкүлдөр парламентке келип ошол жерде маселени көтөрүп, ошол жерде өзүнүн программасын, ошол жерде алган милдеттерин, улуттук, мамлекеттик кызыкчылыктарды мына ошол жерде коргош керек. Кызыкчылыктар кантип? Эгерде биз 9% менен шайлана турган болсок, азыркы бийликтегилер каалагандай, анда чындыгында эле бир 3-4 партия келип, калган партиялар таптакыр келбей калышы мүмкүн. Мында сөз жок дегенде ошол келбей калган партиялардын дагы артында 100,000 деген, 10,000 деген шайлоочулары бар. Алардын укуктары, кызыкчылыктары четте калып калат. Негизи эле биздин шайлоо системабызда конституция кепилдеген баягы шайлануу жана шайлануугу укуктар кыйыр түрдө аябай чектелип коюлган. Мисалы үчүн кайсы бир инсан өзү жеке шайлоого баргысы келсе бизде бара албайт. Ал партиянын лидерине барыш керек, ага же акча бериш керек алдыңкы орунга турган үчүн, же болбосо башка бир өтө бир белгилүү инсан болуп кадыры менен добуш алам деп бир акыбалда болуш керек да. Болбосо жөнөкөй бир катардагы окумуштуу же бир ишкер адам азыр өзүнчө бара албайт ал. Ошондуктан бул жерде шайлоочу дагы шайлай албайт, ал өзү каалаган адамды, ал партия көрсөткөн адамды гана же партияга гана добуш берүүгө милдеттүү. Мына ошол жерде шайлоочунун дагы шайлануу шайлана турган адамдын да укуктары чектелген да. Ошондуктан биз бул жерде
шайлоодо ушул укуктарды чектөөнү жокко чыгарып, жеке адамга дагы, партияга дагы өзүнүн талапкерлигин көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Рахмат. Исага агай, шайлоо босогосу жөнүндө сөз болгондо эле сөзсүз эле башкаруу системасынан баштап, бүт шайлоо мыйзамы тууралуу бүт маселе козголуп кетет да, өзү элечи. Анан бүгүнкү азыркы жагдайда дагы ушул шайлоодогу босого чекти ылдыйлатканда гана сапаттуу парламент келип калат дегенге мындай кепилдик барбы? Ан үчүн тиги преференциалдык ыкма киргизиш керек, баягы түз шайлагандар киргизиш керек деп толтура маселе көтөрүлүп атпайбы? Эгерде биз босогону төмөндөтсөк, анда айрым саясатчылар, акча каражат азыраак болгондор жанагы сатып алууга мүмкүнчүлүк жоктур, балким жогорку кеңешке келип калышы мүмкүн. Мисал катары айтып кетейин, алыска барбайлы, мына жаман көрөсүңөрбү, жаман жакшы көрөсүңөрбү, Адыхан парламентте болсо жаман болмок беле. Аскар Салымбеков партияда парламентте болсо жаман болмок эле. Жок, алар деле салым кошмок да. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул сапатына бир таасир берет. Бирок таптакыр эле чечип коет деп ойдон аласызбы? Себеби негизги табигаты парламенттик шайлоо. Партиялык тизме менен болуп атат. Мына алдын ала сиз суроо бердиңиз го, ал кандай болуп атат? Конституцияга дал келип. Өтө кызыктуу маселе болуп атат. Себеби конституцияда жазылган депутаттар шайланат деп турат. Партиялык тизме шайланат деп айтылбайт. Бул жерде чоң маселе бар. Убакыт келгенде, эгерде бирөө жарым жакшы мындай даярданып туруп конституциялык палатага кирсе, бул жерде маселе чыгышы мүмкүн. Но бирок ага эч ким демиргечи болбой атат, ал бул ситуация баарына ыңгайлуу болуп атат. Ошондуктан биз өзүбүздүн сунушубузду 5% деп бергенибизде биз ишенебиз, балким анча-мынча партиялар олигархтар жок, буржуазный капиталисттер жок. Азыраак акчалуу партиялар элдин доошу менен өтүп кетиши мүмкүн да. Эгерде андай болсо биз дагы бөлүнүп кетебиз. Байлар бир жака кетет, кедейлер бир жака. Адамды алдап кетиш оңой болуп атат. Айрыкча калкчы каражат менен алдаш өтө оңой болуп атат. Ошондуктан биз оюбуз бир аз тазараак болсун деп. Бирок таптакыр чечилет деп ойдон алысыпбыз. А негизи кептин баары сапаттуу тиги депутаттарды парламентте түзүү жөнүндө болуп жатпайбы? Абдан туура. Ушундай маселеде чек биринчи ролду ойнойбу же преференциялдык ыкма биринчи ролду ойнойбу? Парламенттин кайсы биринчисин биринчи караш керек? Бул жерде мына сиз маселени айтып кеттиңиз, терең айткан жоксуз. Биз парламенттик республика деп аталабыз. Негизи бийликтин толук бутагы парламентте болуп атат. Эң бийик бутак бул парламент деп атат. Бирок ал күчүбүздү өзүбүз сезе албай атабыз, коркобуз. Мына өткөн жылы мен сунуштагам, келгиле коалицияны ыдыратып СДПКны оппозицияга жөнөтөлү, калган партиялар жолугуп кичине эгемендүү жол менен жүрөлү дегенде коркушат да. Себеби партиянын лидерлери ар бирөөнүн өзүнүн кызыкчылыгы бар, жогото турган нерселери бар. Ошондуктан бул багытка парламент кандай бир эгемендүүлүккө баргысы келбей атат да. Андан көрө бизде чоңубуз бир шеф болуп турса жакшы, ал бизге буйрук берсе аны аткарабыз деген көрүп калганбыз да. Мен ойлоп атам, бүгүн формалдуу түрдө парламенттик болсо деле турмуш реалдуу түрүндө бул президенттик башкаруу болуп атат бизде азыр. Ошондуктан бул жерде маселе терең, аны карашыбыз керек да. Эгерде биз түпкү тамыр менен же президенттик республика өтүшүбүз керек, уялбай эле, же күчтүү парламент өтүшүбүз керек, анда президент кызматын башкача карашыбыз керек да. Эки жолу бар. Ушул маселени референдумга койсо болот. Биз кайсы мамлекетте жашайбыз келип атат, президенттик же парламенттик деп. Ушул эле маселени койсок, андан элден доош сураш керек болчу. Менин пикирим боюнча көпчүлүгү президенттики деп айтышат. Исага агай, бул баягы мыйзам долбоорлор шайлоого байланыштуу мыйзам долбоору демилгеленип жатканда кайсы бир мыйзам артка сүрүлүп жатып, кайсы бир мыйзам озуп жатат дегендей дагы пикирлер жүрөт да. Бүгүнкү күндө биринчи кайсы мыйзам элге керек? Баягы преференциалдык ыкма жөнүндө мыйзам бар, 5% сиздер сунуштаган мыйзам бар, анан 7% бар. Кайсынысы бир озуп кетти, маанай кандай? Эми чын айтканда, эгерде биз парламенттик республиканы бекемдетебиз деген, анда преференциалдык добуш берүү жакшы болмок да. Ошондо ар бир жаран ушул партиянын тизмесинде кайсы бир талапкерге добуш бермек. Ошондо Кыргызстанда саясий элита чынында элдин колдоосу бар жарандар чыкмак да. Анан кийин эртеси күнү президенттикке барам дегенде ал киши ойлонуп калат да, кокуй мен 2000 добуш алсам мен кайсы президент болом деп. А биз болсо баарыбыз президенттикке баратабыз да чыккандан кийин эле. Баарыбыз саясаттан кеткенден кийин партия түзөй коебуз да. Мен эл сүйөт депчи. Ошондуктан ошо преференциалдык добуш берүүгө өтсөк жакшы болмок эле. Ошондо партиялык парламенттик башкарууну күчөтүү керекпиз. Бирок ага барыш кыйын болуп турат, ал өтө татаал маселе. Биз сунуштадык, ал мына 2 айдан бери каралып атат, же жар эмес, же бер эмес. Менин көзүм жетпей атат, себеби мыйзам чыгаруучу процессине катышкан тараптар колдобойт аны. Мен сезип атам аны. Бирок мен аракет кылышым керек, элге чыгарышыбыз керек да аны.
Айдан мырза, биз парламентаризм дегенибиз менен бүгүн иш жүзүндө ошо коалиция түзгөн партия лидерлеринин диктатурасы жүрүп келет. Ошо коалиция түзгөн партия лидерлери негизинен өкмөттү курайт, бөлүштүрөт, кайсы бир мыйзам өтөрдө дагы ошолордун коалиция түзгөн партия лидерлеринин ролу ойноп кетет. Анан мындай учурда 60'tan aşın orunda algan partiya liderleri bir uçurda kıyır aytkanda parlamentke dağı, atkaru biligine dağı ev olup çatkanda ev olup çatattı. Bugün uşul sistemanı buzuş yönünde söz bolup çatpay. Anan bolğunda dağı ağa el şaylağan kalitse emes, partiya liderleri tandağan, deputatlardan turgan kalitse olup çatpay. Uşul sistemanı buzuş üçün çek manuel rolde oynaybı, je biz jalpısınan şaylo mizamdarın özgörüşüz gerekpe, jalpısınan. Эгерде сиз айткандай бузгус келсе, анда шайлоо мыйзамдары менен чектелбейт, анда конституцияны өзгөртүш керек. Сиз айткандай партия лидерлери же фракция лидерлери гана мамлекеттеги саясатты аныктап, ошолор эле өкмөт түзүп калса, анда бир жагынан жакшы болот эле. Бирок тилекке каршы андай эмес. Бизде бир гана киши президент аныктайт бардыгын. Канчалык президенттин укуктарын конституция менен чектелбесин, мына 2010 жылдан кийин чектеди. Атамбаевдин уруксатысыз коалиция же бир фракция же бир бирдемке жасап көрүштүбү? Эч кандай. Алар бир учкашканына гана сүйүнүп жүрүштү. Бардык саясатты президент аныктап жүрдү. Бардык өкмөттүк дайындоолор эң башкы орундарда президент аныктап жүрдү. Өкмөт башчылары дайындоону президент аныктап жүрдү. Азыр деле ошол нерсе уланып жатат. Анан парламенттик бир башкаруу системасын курабыз деген бул таптакыр болбогон нерсе, азыр бул ишке ашпай калды деген нерсе. Бул ишке ашкан жок таптакыр. Баягысы эгерде Акаев Бакиевдин учурунда президенттер конституциялык укуктары менен башкарган болсо, азыр конституциялык укугу жок эле мыйзамсызталат эле мындай жеке таасири менен гана, коркутуу менен гана ошол бийликти жүргүзүп жатат. Азыр президентсиз бир фракция же башка бир депутат көбүнчө эч нерсе дей албайт, отурушат жөн гана. Марлен мырза, негизи ушул сапаттуу парламент алып келиш үчүн эксперттердин баары эле айтып атышат, шайлоодогу чек гана эмес, анын үчүн бүтүндө конституцияга чейин өзгөрүш керек деп атпайбы? Демек шайлоого болсо аз убакыт калды. Демек биз бул шайлоого мыйзамдык мындай базаны эл каалагандай, коом каалагандай кылып өзгөрткөнгө мындай жетишпей калдык дегенди түшүндүрбөйбү? Эми негизи эле мен ушу жеке оюм шайлоонун астында бир определенный бир мөөнөткө чейин өзгөртүү киргизсек туура болот эле да. Андан кийин өзгөртүү киргизбейли, анткени кандайдыр бир партиялар ошо эреже менен бир жыл калабы же бир жок дегенде 6 ай калабы, 7 ай калабы бир определенный мөөнөттө негизи эле мыйзамга өзгөртүү киргизген мен туура эмес деп ойлойт элем да. Эми мен бир жагынан өзүм дагы ушул өткөндө да сизге бир ай мурун айтып кеткем, мен ошо преференциялык добушка добуштун колдойт элем, анткени ал эң туура жана сиз айткан ошо сапаты бар парламенттин алып келишинде түздөн түз биринчи эң негизги жол деп эсептейт элем да. Анткени сиз айтып аткан чек ал көп деле мындай немеге роль ойнобойт сапат жагына. Ал эми ушундай преференциялык жолдоо менен колдонгондо биз жакшы жетишкендиктерге жетишет элек да. Мен ушуну көбүрөөк колдоп кетет элем. Бүгүнкү күндө парламентте мындай ушул 7% дароо демилгечилердин саны дагы көп болуп атпайбы башкага салыштырмалуу? Дароо ушул озуп кетчүдөй болуп атат да, ошондой пикирлер дагы айтылып атат. Эмнеге ошол преференциалдык ыкма ошол партияны тандап, андан кийин тизмелердеги конкреттүү бир фамилияга добуш берген ыкма эмнеге озбой атат? Эмнеге аны депутаттар мындай алдыга сүрөп атат? Же болбосо ушул азыркы 7%га кошо өзгөртүүгө демилгелеп кетсе болбойт беле? Эми ал маселени толугу менен чын айтканда мындай түшүнүк кире элек. Ал жерде дагы бир топ эми мындайча айтканда партиянын лидерлери кызыктар эмес, анткени ал жерде мындан нары эгерде ошондой система кире турган болсо, ал жерде керек болсо ошо партия лидерлери деле биринчи номерде эмес, кийинки номерлерге тийип калышы мүмкүн да. Ошого окшогон бир топ нерселер азыр биздин парламенттин ичинде мындай көп өтө түшүнүк кире элек да аягына чейинчи. Ошого байланыштуу ал маселе деле ачык айкын коом жактан дагы көп көтөрүлбөй атат да. Мына биз сиз өткөндө жана айттыңыз го, бир ай мурун сиз менен сүйлөшкөндө ошондо биз айттык эле, ушул коомчулук дагы өтө жакшы жардам берип атат, көтөрүп атат ушул маселелерди. Биз ошонун алкагында дагы мына түшүргөнгө бир топ депутаттар дагы макул болуп атат деп айттым эле да. Ошого байланыштуу мен айтат элем, буну дагы көбүрөөк элге жеткизип түшүндүрсөк, мен ойлойм бул келе турган эле нерсе жана бул туура жол деп эсептейт элем да. Рахмат. Исхак агай, ушул преференциялдык ыкманы баягы конкреттүү депутаттардын атына добуш берген ыкма деп айталы,
Bunu ötkörbөй коюуга бул мыйзамдын кирбешине президент тарап кызыктарбы же парламент тарап кызыктарбы? Анткени көп депутаттар келбей калышы мүмкүн да эгер фамилия менен шайлана турган болсо кийинки шайлоодо. Бул жерден да коркунуч бар. Бирок бул жерде президентпи же ким айта албайм мен. Мен айтып кеттим. Биздин мыйзам чыгаруучу эрежеси боюнча эгерде комитетте кандай бир мыйзамга өзгөртүүлөр киргизгенде анда биз баарыбыз отуруп чогулушуп бир мыйзам иштеп чыгышыбыз керек. Сиз айткан маселеде бар да, ал жерде эгерде ушул мыйзамды анан биздин сунушту башка кесиптештердин сунушун баарын бирге карашыбыз керек да. Эреже ушундай жазылган. Бирок мен эмнегедир оюм мындай болуп атат. Мына азыр 21 депутаттардын мыйзамы тез баягындай ышкырып өтүп кетиши мүмкүн. А биздин мыйзамдар калып кетет да. Өкмөт каршы пикирин айтат, дагы бир неме шылтоолор болуп ар кандай техникалык себептерге байланыштуу болот да. Бирок ошондой болсо деле биз эртеби кечпи ушул маселеге келебиз. Мен албетте эгерде преференциалдык добуш берүү болсо, жеке адам жеке талапкерге добуш бергенде ошондо чыныгы саясий жетекчилер, саясий элдин колдоосу тапкан адамдар чыкмак эле да. Ага партиянын лидерлери каршы болуп атат. Себеби шайлоодо алар кандай бир кошелектерди алат да. Себеби партияга каражат келгенде золотойлорду алат да. А көпчүлүк учурда золотойлордун добушу жок. Алар акчасын партияга салып коюп жардам берет. Ал эми алар добуш берүүгө процесске катышпайт, себеби сатып алды добушту. Ошондуктан эгерде ошондой преференциалдык голосование болсо, анда жанагы кошелектерге кыйыныраак болуп калат деп ойлоп атам да. Ошого партиянын жетекчилери көпчүлүгү каршы болот да. Аны мен түшүнүп турам. Бирок ошондой болсо деле биз сунуш катары бердик, аны карашыбыз керек да. Себеби коомчулук, саясатка аралашкан коомчулук, мамлекеттик эмес уюмдар, саясий топтор баары макул болуп атат ага. Бирок чечимди 120 депутат кабыл алат. Президент айтты го, депутаттар өзүңөр чечкиле деп. Бирок депутаттар мына мурунку 7% кайтып келебиз деп ура деп кыйкырып атабыз да. 9% көтөрүп баягы супермаркеттерде соода болот го, басын көтөрө коюп анан кийин паланча күнү жума күнү төмөндөйт деп сүйүнүп отурабыз да. Андай туура эмес да. Биз негизи табигатты карашыбыз керек да. Же анан убакытты айтып кеттиңиз, убакыт бар. Азыр 20-жылдан баштап Жогорку Кеңештин конституцияга өзгөртүүлөр киргизгенге укугу пайда болду. Биз күзгө чейин бемарал кааласак, каалагандай өзгөртүү киргизсек болот. Анын үчүн саясий эрк керек, анын үчүн каалоо болуш керек да. А саясий эрк менен каалоону мен байкабай атам да азырынча. Айдан мырза, мына конституция демекчи ушул партиялардагы баягы коррупциялык системаны бул качан кирген деген маселе келип атпайбы? Ошондо айрымдар убактылуу өкмөттү, анын ичинде ошол конституцияны жазган Өмүрбек Текебаевди күнөөлөп жүрүшөт. Ал эми убактылуу өкмөттүн мүчөсү Азимбек Мектиназаров, Бакиевтерди, Адакан Мадымаровду күнөөлөп жүрөт, ошолор киргизген депчи. Негизи ушул партиялык баягы коррупциялык системанын келип чыгышы шайлоо мыйзамы менен гана оңдолобу, кодекстер менен гана, же баш мыйзамда ушуга жол берилип калганбы? Албетте ал жерде партиялык депутаттар ошо партиялык тизме менен шайланат, фракциялар түзүлөт деген нерсе болгондон кийин ал жерде бир гана кодекс менен конституцияда бул норма жазылган да, ошол фракциялар келет ушундай. Анан ошондуктан бир гана кодекс менен чечилбейт, ал жерде конституцияга өзгөртүү киргизиш керек. Ал эми партиялык тизме менен шайлоо тарыхына келсек, ал Акаев учурунда биринчи жолу жасалып, ошондо бул 2005 жылга чейинкиде болгон. Ошондо мен билгенден ага чейин мына Авсамат Масалиевдин коммунисттик партиясы менен келген, Өмүрбек Текебаев, Чотонов эко ошол партиялык тизме менен келген. Андан кийин Ак жол шайланып, алар кыска мөөнөттө тарап кетүү каргасы болгон. 2007 болсо оппозициялык ага чейин, 2005-жылдагы революциядан кийин оппозициялык күчтөр аябай көп митингдерди өткөрүп, реформаларды жасашын керек, парламенттик системага өтүшүбүз керек, партиялык тизме болуш керек деген талаптар аябай коюлуп жатып, 2007 ошол 21-октябрда референдум болуп, мына ошондо 100% партиялык тизме киргизилген Бакиевдин демилгеси менен. Мына ошондо көпчүлүк айтышкан, бул аябай прогрессивдүү иш болду, партияларга ушундай берилди. Себеби бизде мындай ой болгондо ошол кезде баарыбызда бийлик бөлүнүш керек,
Өкмөт финанс экономикалык тармакты карап, президент коопсуздук жагына көбүрөөк басым жасаш керек деген ой болгон. Ошондо партия жеңип келген, парламент шайлоодо жеңип келген партия өкмөттү түзүп, ал финанс экономиканы өзү тейлейт деген мына ушундай бир идеалдык бир ойдо жүрүп келгенбиз. А бирок турмуш, бийлик, саясат ал таптакыр ал идеалга карабайт, ал көрсө аябай катаал күрөш. Кайсы жер бош болсо, кимде бийлиги күчтүүрөөк болсо, ал жерди сөзсүз түрдө ээлеп алганга аракет жасаган бир система да. Ошондуктан бул жерде кандайдыр бир идеалдаштыруунун кереги жок. Ар бир нерсени так бөлүштүрүп ордуна коюш керек жөнөкөй. Эл укугу барбы президентти шайлаганга? Президентти шайлаш керек, ал келип өкмөттү өзү башкарыш керек. Эл укугу барбы, ал депутатын өзү шайлап алыш керек. Башка партия аркылуу, бирөөлөр аркылуу көрсөтүп, бизнес, саясий коррупцияны ошентип гүлдөткөн ордуна түздөн түз өзү шайлап. Мына Британияны алыңыз, Францияны алыңыз, же болсо Канаданы алыңыз, же Американы алыңыз. Эч бир жерде партия тизме кылып алып туруп, мынаны шайласаң да шайлайсың, шайлабасаң да шайлабайсың деген нерсе жок. Ал жерлерде бардыгы партиянын атынан барат ар бир талапкер. Жеңип ошол округунан анан келип партиянын саясатын жүргүзгөнгө аракет кылат. Чыгыш жакты алыңыз, Японияны алыңыз, 80%ге чейин бир мандаттуу округтордон шайланат. Түштүк Кореяда деле ушундай нерсе. Демек ал жерлерде эч качан элдин укугун узурпация кылып алайыл деген ой болгон эмес. Эл өзү депутатты шайлаш керекпи? Шайлайт, ал түз шайлайт. Биздикиндей кылып мына саясий коррупцияны гүлдөтүп, партиялар алдыңкы орундар үчүн 500 000 долларга чейин алып, мамлекетти бир соодага айланткан нерсе айрыкча 2010 жылдан кийин аябай күчөдү. Бул нерсе азыр да гана уланып жатат. Азыр мына 9%га көтөрүүнүн дагы бир максаты ушул монополия кылып, бүт мамлекеттик бийликти алуунун бир аракети да. Буга жол берилбеш керек. Рахмат. Маалем мырза, ушул баягы оппозициялык топтор көчөдө калып калып парламентке кирбей калып атат деп айтылып атпайбы? Эгер парламентке кирген күндө деле ал жерде баягы коалицияны көпчүлүк түзгөн, көпчүлүк коалицияны алган, бир 65 орунду алган партия лидерлери баары бир көп маселеди чече берет, өкмөттү курап, ошолор баягы негизинен ушулардын диктатурасы жүрүп келе берет экен да. Аз добуш алган партия лидерлери же болбосо партиянын өкүлдөрү, мисалы бир 10 мандат алган дейли, алар ал жерде бир көп чечүүчү роль деле ойнобой, ушул баягы искусстволук түрдөгү оппозицияга окшоп, ошол жерде бир үн катып гана турбаса, негизинен бир чечүүчү ролду ойной албайт экен. Ошондуктан бул оппозицияны ичке киргизүү менен сыртта калтыруунун баягы канчалык мааниси бар? Эми жанагындай 9% эгерде болуп калып калса, анда ошол сиз айткан ыкма толугу менен болуп калышы мүмкүн. Анда бир 2-3 партия өтүп калса, анын бир дагы оппозиционный партия болбой калса, ал жакта тилекке каршы ушу сиз айткандай искусственный оппозиция түзүлүп, анын эки комитетин алып, анан кандайдыр бир искусственный бир оппозиция аты эле болуп калбаса эле, андай бир катуу оппозиция деле болбойт да. Ал эми жана биздин айтып кетпедик беле, жана ошо эгерде биз буну ылдый түшүрбөсөк, анда биз бизде бир топ саясий ишмерлер өзүнүн ишмердүүлүгүн өсөтпөй калган партиялар, алар айла жок өзүнүн ишмердүүлүгүн бир жакта алып барыш керек. Ал каякта алып барат? Ал көчөдө алып барат, жана бизде ошондой эле көчө оппозициясы пайда болот да. Ошон үчүн мен өткөнкү жана сиздер менен сүйлөшүп атканда ошондо айттым беле, ошол 5-7% бул өзү нормалдуу депчи. Анткени жанагы ошол эшикте оппозиция болгондон көрө ичинде накты оппозиция болуп, өзүнүн түздөн түз функциясын аткарып, эки комитетти алып, ошол жерде элдин үнүн угузуп, өзүнүн немелерин функцияларын аткарып турса өзү туура болмок да. Ошого байланыштуу эми баягы чек дагы бул өтө маанилүү болуп атат. Ойлоп атам, эгерде 9% баягындай айтып калганы калып калса, анда сиз айткан ыкмалардын баары калып калышы мүмкүн. Ал эми 7 же болбосо 5 болобу, айырмасы жок, бирок андан ылдый түшпөш керек деп ойлойм. 7 же 5 болсун, ошондо биз толугу менен ичинде оппозициялык күчтөр да кирет дагы, алар өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзөт деп толук ишенем. Рахмат. Мына мисалы Искак агай, жогоруда Марле мырза айтты да, 7% болгондо эң жакшы вариант ушул сырттагы оппозициядагы киргенге мүмкүнчүлүк болот, ошондой эле учурда туруксуздук болот деген тарздечи. Бул менен макулсузбу? 7% оппозиция киреби парламентке? Азыркы жогорку кеңеш 7% менен шайланган. Анан өзүңөр оппозицияны сезип атасыңарбы, барбы жокпу? Жок да оппозиция. Себеби оппозициялык деген бул бийликке жүргүзгөн саясатка каршы иштеген партия деп айтылат да. Алардын өзүнүн көз карашы бар. Демек шайлоо болуп калса, ошол оппозицияга каршы аракеттер болот да, өткөрбөгөнгөчө ар кандай түрдө. Ошондуктан ал негиздеме менимче бир аз ишке ашпайт. Оппозицияны бийликке жолотпогонго бийлик аракет кылат да, күткөн нерсе да.
Bunu kantor bu koşuyor. Bu tabii ki atamekin bolbodu. Cey apazisya degen de apazisyanın barı geçirdik. Alayım apazisya deyip kaldınız. Bu cürde kızık tabi otatı. Buna 9% cevabını oturdu öyle. Apazisyanın deputatları sunuştuğun formal tuturdu. Hazır. Buna 21 deputatın arasında apazisyalı deputatlar var. Kızık tabi otatı. Ne güzel apazisya olguğunda karşı hoş gitti. Анын баары эле бир атанын балдарында бир ынтымакты чылып турса бул дайыма эле жакшылык эмес. Бул кээ бир учурда кошумачылык, кээ бир учурда коркоктук, кээ бир учурда жеке кызыкчылыгын коргогон билип атат да. Ошондуктан бул кандай деп айтсак бул аргументация ишке ашпайса оппозицияга жол бербегенге аракеттер толук болот да. Аны алдын баш керек. Мисалы үчүн Мадумаров азырсын пикирлерди айтып атабы, аны өткөрбөгөнгө аракеттер жер жерлерде болот. Баягы аткаминерлер, кызматта тургандар баягы ушул адатка үйрөнүп калышканда. Бизде эң жаман үйрөнүп калганда шефке жагып калсын, премьер-министр кантип болсун деп. Анан эртең ушул премьер-министрдин командасы шайлоого чыкса, баары топ-рапошага жыйналып алат да анан. Биз мына галстук жана адамдарыбыз баарыбыз элдин камын ойлобуз, элдин көйгөйүн айтабыз деп жүрөт, бирок 30 жылдан бери эмнегедир элдин турмушу өз өзү менен кетип баратат. Ал эми бийликтин кылган аракеттери сезилип турат да. 2018 жылы 4 миллиард сом акча жыйналбаса биз аны мыйзамдаштырып бердик, эч кандай жоопкерчилик жок. А мына сиз айттыңыз оппозиция көпчүлүк деген өкмөттүн курамын толук менен алмаштырды. Коалициялык көпчүлүктөн сурап да койгон жок да. Бирок премьер министр өзү чечип атат баарын. Бул эмненин белгиси? Бул тоот болгонун белгиси да. Мага парламенттик болосуңарбы, ким болосуңарбы, мен кожоюнум башка, мен башка жакта жооп берем деген белгиси болуп турат да. Кимиси мен аны айта албайм, себеби мисалы үчүн Айданбек президент деп атат, мен президентти уныткан жокмун муну койгула деп. Премьер министр айтып атат, мен тандап алып келдим. Демек Мухаммедкалы Дүйшөкеевич жеке өзү жоопкерчиликтүү да. Ошондуктан ал эми Иса Шешимкулучтан комитеттен сурады да Муктубек Юсупович, сенден сурап койдубу десем, ооба эртең менин телефонду сурап койду дейт. Бул эмне деген сөз? Анда калган депутаттарды угуп да койбойт да. Ошондуктан оппозиция кирет деген мен ойдон алысмын. Эгерде 5% же эң жакшы 3% болсо, анда 5-6 депутат оппозициядан келиши мүмкүн да. Мен ойлоп атам, ушул эң жакшы болот эле. Бирок 3%га мени кичине кийин түшүндүрүп беришти, бул бир коркунуч бар, бир райондун партиясы болуп калышы мүмкүн да. Себеби 60 000 бир Сокулуктан, бир Жек Карасуудан бир чоң райондон алса болот да, жер оокаттан. Ошондуктан ошол жерлердеги партия болбосун деп 5% орточо райондун элинен көбүрөөк болуш керек. Эми ушундай болот. Анан чындап айтканда мына сиз суроо бердиңиз, 2010 жылы ушул партиялык тизмеге өттүк. Менде конституциялык кеңешмесинин мүчөсү болгом да, менде макулдук берген. Мен чын жүрөктөн ишенип атканмын, биз эгерде партиялар күчөп калып, идеологиялар күрөшүп, кандай бир программа талашат десем, жок, мен адашыппын да, чын айтканда мойнума алып атам, адашыппын. Бизде партиялык талаш болбой атат, биздики жеке адамдардын кызмат бөлүшү болуп атат да. А партиянын айырмасы жок, бирдей эле болуп турат. Идеология бар партия үчөө төртөө эле, калгандардын идеологиясы жок. Бир гана элибиздин турмушуну жыргатабыз, элибиздин камын аткарабыз, мени шайласаңар мындан ары мыкты жашап кетесиңер деген. Ошондуктан бул шайлоо топ деп койсок туура болот да. Мен ойлоп атам, биз жеке менин пикирим, биз шашып кеттик бул багытта. Ушул сөзүңүзгө улай Айда мырза, бүгүн ушул баягы бийлик бөлүштүрүүгө барып такалып атпайбы? Бүгүн мисалы парламентте көпчүлүк мандатты алган партия лидерлери коалиция түзөт, алар өкмөт курайт. Анан ошол эле учурда эгер өкмөт ошол коалицияга ишенсе, анда президентке дагы айрым учурда мындай бир баш бербеши мүмкүн. Керек болсо президент жакпаса, ошол партия лидерлери аны импичмент жарыялап алып түшүшү дагы мүмкүн. Мындай учурда баягы партия лидерлери бийликти узурпациялап алганга бүгүнкү баш мыйзамда мындай мүмкүнчүлүк барбы? Анан президент менен ушул баягы кызыкчылыктар кагылышына жол берилген эмеспи башкаруу системасында? Жок, узурпацияга эмес, булар өздөрүнө берилген бийликти ала албай жатпайбы азыр? Узурпация жөнүндө сөз жок. Бирок сиз айткан нерсе, мына реалдуу бийликти ала алабы дегенге келсек, азыркы конституция буга жол берет чындыгында. Эгерде парламенттеги фракциялар же партиялар өзүнчө коалиция түзүп өкмөттү дагы ошого жараша курап жасаса болот, ага мүмкүнчүлүк бар. Тилекке каршы, бирок ал болбойт, ал ишке ашпайт. Себеби бир нерсе бар да, биз баягы карышкырды короого киргизип койду дегендей эле нерсе бар. Президент өзүнүн партиясы менен эң ири фракцияны ээли олтурат. Ансыз эч нерсе түзүлбөйт. Анын фракция коалиция түзүүнү дагы президентке берип койгон.
Анан кантип ошол бир көз карандысыз башкача бир коалиция түзүлүшү мүмкүн? Эми ал үчүн көп аракеттер жасалып, эгерде күчтүү бир фракция лидерлери, партия лидерлери болуп бир өздөрүнүн күчүн сезсе, ага теоретикалык жүзүндө мүмкүнчүлүк бар. Бирок практика жүзүндө бул ишке ашпай турган нерсе. Айда мырза, менин суроом төркүн ушул жерде болчу. Демек, бүгүнкү кандай гана бийлик болбосун, өзүнүн партиясын алып кирүүгө кызыктар болот экен да бүгүнкү башкаруу системасына, туурабы? Эми албетте партиялар келип фракция, эгерде көпчүлүк ала албаса, фракциясы менен кайсы бир коалицияга кирип өкмөттү курууга аралашып атат. Бирок ал өзүнүн саясатын, ошо программасын элге берген убадасын ишке ашырууга ошондой мүмкүнчүлүк алып атабы? Менин оюмча буга эч кандай мүмкүнчүлүк болбой жатат. Себеби бул жерде жана Искак мырза айткандай, кайсы бир деңгээлде кызмат орундарын анча мынча бөлүштүрүү менен гана чектелип калып жатат. Бул биздин мынау мамлекеттик бийлик системабызда өксүктүктө. Биз таза парламенттик системага өткөн болсок, бул маселеде кандайдыр бир жылыштар болушу мүмкүн эле. Азыркы кезде биздин саясаттын бардыгын президент аныктап жаткандыктан, бул нерселердин бардыгы кагаз жүзүндө, теоретика жүзүндө гана калып калып атат, практика жүзүндө башкача болуп жатат. Марлен мырза, жакында Өмүрбек Текебаев биздин Беш Чыкалага келген курган маегинде азыркы бийлик Сооронбай Жээнбеков мурдагы Атамбаев менен күрөшүп атып 2 жыл кетип калды, мындай жакшы шайлоо өткөргөнгө жетишпей калды. Бирок ушул шайлоо өткөндөн кийинкиге бара бара күчтүү парламентаризмди жактайм деп айтты, күчтүү парламент алып келет деген бир үмүтүн айтты да. Сиз ушуга кошуласызбы? Эми 2 жыл чындыгында биз бир кандайдыр бир эски экс президенттин алкагында бир топ иш чаралардын аркасында калып калдык. Муну эми эл деле билет, анан ачык деле айтканга бүгүн эч бир неме түзбөйт, аны ачык эле айтып коюш керек. Ал эми кийинки шайлоолордо мына өзүбүз көрүп атабыз, эми бийлик деген бийлик да, бийлик албетте бул жөнөкөй бийлик бере бербейт эч кимге, аны сөзсүз түрдө күрөш болот. Бийлик өзүн колдой турган партиялар келишин аракет кылат. Бул нормалдуу нерсе, бул баардык мамлекетте деле карап көрсөк, өзү негизи бийлик болгондон кийин бийлик өзүнүн партиясы болуш керек да. Эми бул мунун алкагында 2020-жылы ачык айкын өтөт парламенттик шайлоо деп буга эч күмөн санабайбыз. Бирок канчалык түрдө ошол административдик ресурсту колдонот, канчалык түрдө жанагындай ар кандай үчүнчү күчтөрдүн аракети менен ошол шайлап алып келет, чын тастык менен өтөбү шайлоо, бул эми кудай буюрса убакыт көрсөтөт. Бирок шайлоонун таза өтөрүнө биз өзүбүз мына көрдүк го, бир топ системаларды алып келип койдук, электрондук системаларды. Ал сөзсүз түрдө мына таза өтөт деп ойлойм. Канчалык эл мунусунда кайсы партияга ишенет, же акчага дагы эле сатылып кетеби, же чын-чыны менен ошол партиянын программасын окуп, программасына же ошол көз карашына барып добушун береби, же дагы эле биз лидерлерге карайбыз, же регионалдык лидерлерге карап туруп добуш беребизби, ушул чоң маселе деп ойлойм да. Рахмат. Искак агай, Марлен мырза айтмакчы, электрондук системага киргенде мурда баягы борбордук шайлоо комиссиянын ичинде коррупция болсо, ал коррупция көчөгө чыгып, азыр элди алдап добуш сатып алууга өттү деген да пикирлер бар да. Бүгүнкү күндө сапаттуу парламентти алып келиш үчүн үгүт иштеринде дагы кандайдыр бир чектөө киргизүү зарылбы? Мисалы теледебаттар аркылуу өзүнүн программасын айта тургандай кылып. Өтө назик тема муну. Кантип акча бербе же акча бер деп айтылыш кыйын да. Ал жеке жарандын өзүнүн аракети болот да. Ошондуктан бир гана нерсе кайрылыш керек. Эгерде ушунчалык мүмкүнчүлүк токтото албаса, анда каражатты алгандан кийин баарыбир өзүк тияр менен добуш бер деп сураш керек да. Башкача алба десең, эгерде биз азыр мыйзамга жазып койбосо, жанагы сатып алуу деген норма жазып койсок, анда эртең бийлик ар кандай партияга колдонушу мүмкүн да муну. Паланча киши паланча акча берди деп жоготушу мүмкүн. Ошондуктан бул жерде өтө кыйын маселе, аны жоготуш керек. Кантип жоготуш керек? Бир гана учур мен ойлоп атам, эгерде биз мамлекетибиз кичине жакшыраак жашап калса, көңүлү ток болсо, элдики ошондо бир аз тазараак болуп калат да. Сиз айтып кеттиңиз, кандай ушул жоготуп атат. Мен тарыхты айтып кетейин. 1991-жылы ККЧП шылтоо болуп туруп, коммунисттер партиясын бийликтен четтетип таштаганда, ошондон бери башка партияларды четтетүүгө аракет көрүнүп турат да, ал үйрөнгөн.
кечеги коммунисттер бүгүн демократ болуп калат, либерал болуп калат, эртең баары эле бир гана максат. Биз өзүбүздүн бийлигибизде отурган кызмат ордусу бекем кармашыбыз керек, бирөөгө бербешибиз керек деген. Негизи мындай түшүндүрсө болот, ал туура эле ар бир саясий партиянын максаты бар. Бирок анда биз жана сиз айткандай оппозицияны, оппозиция эч кимди кошо албайбыз да. Бул түбөлүккө кала турган деп ойлоп атышат да. Мен айтып кетейин, түбөлүккө эч ким калган эмес, бийлик эч качан болгон эмес. Алыска барбай эле жакынкы тарыхты алалы. Алга Кыргызстан, Ак Жол партия, СДПК. Барган сайын өмүрү кыска болуп баратат да. Ошону эске алышыбыз керек да. Эгер бирөөгө мындай кудук казганда эртең түшүп калбайлы деген ойду эсте алып туруш керек да. Айдан мырза, ушул үгүт иштерине келгенде дагы маселе болуп атпайбы сапаттуу парламенттин келишинде? Үгүт иштеринде ошол элден доошун сатып албагандай кылыш үчүн кандай аракеттерди көрүш керек? Мисалы, теледебаттарды уюштуруп, үгүт иштерине баягы талапкерлерди көбүрөөк кое бериш керек, эл аралатып деген сыяктуу дагы пикирлер айтылат. Сиздин оюңуз кандай? Албетте, бул жерде айрым бир мыйзамдык өзгөртүүлөрдү киргизилип, алар кээ бир учурда кабыл албай калган учурлар бар. Баякы чоң-чоң концерттерди берип, мал союп, анан бүт сатып алууда эгерде шайлоого чейин бир жерлерде жасамыш болгондагын бир сатып алуунун бир түрү. Мындай нерселерге албетте мыйзам жактан тыюу салууга аракеттер жасалып жатат, бирок ал көбүнчө ишке ашпай жатат. Искак мырза айткандай, бул деген аябай татаал жана назик маселе. Сөзсүз түрдө азыркы бийлик дагы тин өкүлдөрү дагы мисалы үчүн азыр биримдик деген партия түзүп атышпайбы? Көрсөңөр ошол жерде байлардын бардыгы, булар ушул чындыгында эле мына ушу добуш берүүгө чейин, эгерде мурда добуш берип жаткан учурда бюллетен саноо учурунда бир фальсификациялар болсо, азыркы кезде добуш берүүгө чейин эки маселе болот да. Биринчиден, ушул административдик ресурсту аябай катуу пайдаланат ушул бийликтин партиясы. Экинчиси, ошол бийликтин партиясындагы байлар жана коммерсанттар толуп алган бардыгы ошол кайсы бир жерде добуштарды алдын ала сатып алып, элге акчаны берип, мисалы үчүн бир партия мындай ыкманы колдонгон, биз билебиз алар мисалы үчүн жергиликтүү кеңештерге шайлоодо. Добушка кирип аткандыга чейин ал менен сүйлөшөт. Сага мына мисалы үчүн бир добушуң 1000 сом, 500 сомун азыр беребиз. Кирип чыгасың, кирип чыккандан кийин дагы 500 сомун аласың деп ошентип мындай вербовка кылып алгандай нерселер күчтүү. Мына ушул ыкмалар, мына ушул нерселер сөзсүз түрдө мына шайлоодо дагы жасалат. Буга андан башкача жасалбайт да. Бизде чындыгында эле азыр коомубуздун деңгээли дагы көп аябай ушундай. Эгерде ошол турмуш чын эле жакшырып, аң сезими өсүп, партияларды 5 жылга шайлап атканда биз эмнени, кайсыны шайлап атабыз? Мына акчага сатылгандан кийин ал мамлекеттин, элдин тагдырына кайдыгер болуп, кум төрүң сатылып атабы, жер үйүң сатылып атабы, же шамбе сайың сатылып атабы, карабай турган болорун билишибиз керек. Экономикаң менен, башка маселең менен, социалдык маселең менен, ооруканаң менен, жолуң менен анын уже иши болбой калат. Муну дагы эске алышыбыз керек. Ошондуктан 5 жылда бир келген шайлоо бул эл үчүн аябай бир жоопкерчиликтүү маселе да. Ошол ким, кайсы партия лидери же партия ошол өзүнүн алдына койгон милдетти же программаны аткарылат, мына ушул нерсеге абдан чоң көңүл буруш керек да. 1000 сом менен биз тагдыр чечет деп бир күндүк маселе менен анан 5 жылдык тагдырыбызды алмаштырып, ушул мамлекетти дагы, элди дагы бир трагедияга алып келе бербешибиз керек. Рахмат. Искак агай, бүгүн мисалы күчтүү бир партиялардын мындай үгүт иштеринде партиялар айла жок бир бай адамдарга катарына кошууга аргасыз болот экен да бүгүнкү күндөчү. Анан үгүт иштери бир маселе айтылып атат, чек бир маселе айтылып атат. Бүгүн күчтүү бир партиянын келишине тоскоол болгон факторлорду бир санап бере аласызбы? Кайсы кайсылар? Бүгүн партия бар деп айта албайм мен. Бүгүн эми мындай чындыгы мен түшүнүгүм боюнча партия деп эсептесек, бул Кыргызстан коммунисттер партиясына айтса болот, бул Ата Мекен партиясына айтса болот, бүтүн Кыргызстанды партия аталса болот да. Алардын идеологиясы, программасы бар. Калган көпчүлүгү бул айырмасы жок, бирдей эле. Козгорундай эле программасы, платформасы бирдей эле. Анан ошондуктан партия деген түшүнүк бир аз башкачараак болуп калды да. Биз шайлоотоп десек туура болмок эле да. Мейли, партия түзгөнгө тоскоол болгон нерселерди айтсаң, ошолордун баарын эсептеп турган эле коркутту. 10 киши жыйналат, партияны түздүк, ынтымак партия же биримдик партия деп, же баягы дагы бирдеме Кыргызстан биримдиги деп ушундай партия түзө койдук, болду, ошол эле партия болот да. Ал эми
чыныгы партия бая элине кызмат кылган аракет кылгандарды саналуу эле болот да. Көпчүлүк партия элдин көйгөйүн көтөрүп атат, маселени көтөрүп атат, козгоп атат. Бул жакшы иш. Бирок өкмөттө иштеген партиялар эч кимси жок. Же кайсы премьер-министр же министр менен паланча партиянын өкүлү деп айтканын уккан эмесмин мен. Алар кызматкер болуп тең болуп калды. Ошондуктан биз бүгүн партия иш кылды деп айткан ойдон алысмын, андай эмес. Партия иш кылбай атат. Партия шайлоого гана да түзүлөт, шайлоо учурунда аракеттерди жасайт, бул дышы менен токтойт да. Ошондуктан бизде партиялар көп мөөнөттө иштей албай атат да. Бул чоң өкүнө турган нерсе. Бул абдан жана мен жогору айтпадым беле, мен бир аз биз ката кетирдик, шашып кеттик деген ойго далил болуп турат да. Ошондуктан партия бүгүнкүдө 230га жакын партиябыз бар. Ар бир саясатчыда бирден партия бар. А чыныгы баягы классикалык системадагы партиянын мүнөздөмөсүндө алып келгендер саналуу эле болуп атат да. Ошондуктан бүгүн партиянын ортосунда күрөш болбой атат. Мен жолу оңой эле, эгерде биз азыр деле кеч эмес референдумга чыгарып бир гана суроо берсек элге, келгиле жогорку кеңешти кантип шайлайлы деген жөнөкөй суроо. Партиялык тизме мененби, же түзмө түз деп ушул суроого эл жооп берсе, анда ушул багытта кетиш керек. Ал эми мыйзам иштетиш оңой эле да. Мен ойлоп атам, бүгүн мүмкүнчүлүк бар, бирок ага мен ойлоп атам каршылык көп болот. Негизги парламенттик республика деген ураны айткандан кийин биз ошол багытта кетебиз деген эмнегедир ушул ишеним дагы эле күчү бар экен да. Мале мырза, бүгүн ушул чек маселеси айтылганда кайсы бир партиянын рейтинги жогору, кайсы бир партияныкы ылдый деле эмес, мындай партиялардын баарынын акыбалы бирдей эле деген да пикирлер айтылат да. Бүгүнкү күндө мисалы ушул 7% чекти кайсы бир партия өтүп кетип, анан баягы дагы бир чыныгы эл үчүн иштей турган партиялар өтпөй калат дегенге сиз кошуласызбы? Эми бул жерде Исхак экебиз туура айтып кетти да, партиялар бизде выбор ушул шайлоонун астында эле пайда болуп калган партияларды көрүп калып атабыз. Анан ошол партия менен өтүп келген күнү деле парламентте отуруп туруп ошол партиянын программасын аткарып, же ошол элдин астында берген партиянын немелерин, өзүнүн элдин астында бериаткан убадаларын аткаруу мындай механизм жок да. Ал келет, депутат болот, партиянын ишмерлигин аткарса аткарат, аткарбаса керек болсо ал партиядан чыгып деле кетет, же ал партиянын жумушун деле аткарбайт да. Ошол эле учурда бир топ тажрыйбасы бар, өзүнүн историясы бар партиялар бар, ошол эле коммунисттер, Ата Мекен жана башка партиялар. Алар туура, алардын бир өзүнчө бир ишмердүүлүгү, өзүнүн багыты бар. Бирок эми алар рейтинг боюнча карап көрсөк, рейтингке деле мен көп деле мындай ишене бербейм, жана бул партия азыр чоң рейтингде турат же аз рейтингде турат деп ишене албайм. Анткени бизде тилекке каршы коомчулукта ушул шайлоонун астында ушул эки принцип чоң ролду ойноп коет да. Бул жанагы тилекке каршы ушул аң сезим жана ошондой эле мына коомчулуктун жашап аткан шартына байланыштуу биз ушул акча маселесине көбүрөөк көңүл буруп калдык да. Көзүңүз көрдүңүз, мына Мекеним Кыргызстан деген партиясы мына көркү кеңештерде бир баннери жок, бир программасы, брошюрасы, керек болсо жөнөкөй эле мындай элге жеткизе турган гезити жок, бирок өтүп кетти. Ал эмне менен өтүп кетти биз баардыгыбыз көрдүк. Бир гана акчанын күчү менен акча таратып туруп ошо менен өтүп кетти да. Анын керек болсо мына мен өзүм оор кеңеште жана балдарым чыкканда көрдүм, керек болсо атын билбейт ал партиянынчы, кайсыга добуш бересиң десе не знаю мне, вот көбүнчө ошо орустар да шаарда 11 номерге голос берем, а атын дагы билбейм, анткени мен ала турган акчасын алып койдум дейт да. Мен ошол эле принцип менен эгерде 20-жыл шайлоо өтсө, анда акча маселеси көп нерсени чечип коет да. Азыр чоң рейтингде турган эгер партия боло турган болсо деле, бирок анын акчасы жок болсо ал өтө албайт. Мына саат 12:00 эле бүгүн бизге NDI келип туруп ошол рейтингдерди көрсөтүп кетти. Ошол рейтинг боюнча мисалы азыр Республика партиясы биринчи орунда турат экен да. Бирок Республика партиясы азыр эртең эле өтүп кетет дегенге мен өзүм толуктай ишенбейм да. Анткени эгерде бизде азыр бир аз ушундай ресурстар жактан проблема болуп турат, биз алар жок, биз сөзсүз түрдө уто албайбыз деп эле мына биз бүгүн ачык ачык эле айтып койдук да. Мен ушуну айтмакчымын. Рахмат. Айдан мырза, сапаттуу парламентти алып келиш үчүн бүгүн эң биринчи тоскоол болуп аткан факторлорду мындай атап өтсөңүз, кайсыл факторлор бүгүнкү күндө мисалы күчтүү парламенттин келишине жолтоо болуп атат?
Элге таянбаган парламент эч качан күчтүү болбойт. Шайлоочуларына таянбаган парламент эч качан күчтүү болбойт. Ал ошо партия лидерине жана бийликке көз каранды болуп, ошолордун айдактоосунда гана, ошонун жетегинде гана жүрүп калат. Биз өзүбүздүн эле Кыргызстандын тарыхына карап көрсөк, артка кылчайып, качан гана бир мандаттуу округдордон эл шайлаганда, мына ошондо бирде Кыргызстанда мына аябай бир күчтүү саясатчылардын плеядасы өсүп чыккан. Азыр бар ошолор мына партиялык тизме пайда болгондон бери өтө бир сейрек гана санда болбосо, ал эми баягы бир мандаттуу округдан болгондо ошол эле мына Өмүрбек Текебаев, Бекназаров, Мадумаров, мына ошогон толгон токой аябай күчтүү саясатчылар партия лидерлери азыркы мына ошол бир мандаттуу округдордон шайланып келген. Бизде ушу партиялык тизме киргени партиялардын лидерлеринин монополиясы, саясий коррупциясы күчөдү дагы жаш саясатчылардын бир саясий аренага чыгышына дагы аябай чоң бөгөт коюлду. Күчтүү парламент келиш үчүн чындыгында эл өзү депутатын шайлап ала турган болуш керек. Мына түздөн түз мына ошондо элге таянган, шайлоочуларына таянган күчтүү депутат, күчтүү парламентти пайда кылат да. Ансыз андай болбосо бизде азыркыдай мына өзүнүн баягы милдеттерин аткаруудан кээде корккон даже мына мисалы үчүн мурдакы парламентти билесизби? Мисалы үчүн ошол Атамбаевдин каарынан коркуп Бишкек ТЭЦиндеги мисалы үчүн келишимди 386 миллион долларлык келишимди өздөрүнүн регламентинде жазылып турат булардын. Финансыга байланыштуу ар бир мыйзам келишим 3 окууда кеминде ар бир 10 күндүн аралыгында болуш керек деп. А булар болсо бир күн ичинде ошол каардан коркуп өткөрүп беришкен. Мыйзамды өздөрүнүн регламентин бузушкан. Анын айынан мамлекет мына 500 миллион долларга карыз болду. Себеби үстөгү менен 480 болуп, ошол 500 болот. Мына ушундай парламент өзүнүн баягы жоопкерчилигин дагы билбеген парламент мамлекетти дагы ушундай чоң мүшкүлдөргө салат. Ошондуктан элдин өзүнө шайлоону бериш керек да. Партия лидери жакшы депутатты тандап алып келет эмес, эл өзү тандап алсын. Эл өзү кааласа олигархты шайласын, кааласа окумуштууну шайласын, кааласа партия лидерин шайласын. Конституцияда кандай укук берилсе, эл өзүнүн укугун ошентип пайдалансын. Ансыз парламент күчтүү болбойт. Рахмат. Исхак агай, үчөөңүздөр тең ушул сөздү айтып атасыздар да. Партия лидери эмес, эл түз шайласын дегенде. Бүгүн сизге сунуштаган мыйзам турат түз шайлоо боюнча. Эмне үчүн ушул маселени биринчи өткөрүп, мисалы азыркы чектен дагы маанилүүрөөк ушулдай көрүнүп атат да. Ушуну эмнеге парламент бүгүнкүндө биринчи карабай атат? Жок, биринчиден мен кайталап коеюн, жогорку кеңештин мүчөлөрү, депутаттары ушундай маанилүү маселе караганда сөзсүз өздөрүнүн партнер союзниктери менен кеңешип иш кылат да. Президентпи, премьер-министрби, башка партиялар акылдашып андан кийин кадам жасайт да. Өздөрү мындай эрки жетишпейт. Анан бул партиялык парламенттик шайлоо деген бул өзгөчө кызыктуу бизнес проектке айланып кетти да. Эгерде сенин мүмкүнчүлүгүң сетевой маркетингди жайылсаң жакшынакай, анда сен ийгиликке жете аласың деген бул бизнесмендерге ыңгайлуу болуп атат да, ачык айткандачы. Бийликке жетиш мүмкүнчүлүк бар. Ал эми жанагы элге койгондо, элдин эл этинен өткөндө бул таптакыр башкача. Эсиңерде болсо 2017 жылга чейин түзмө түз эл шайлаган болчу да. Округдордон ошондо эл өкүлү болуп жамандыкта жакшылыкта шайлоочулар менен чогуу болуп туруп ошондо деле 70% депутаттар алмаштырып турат эле да. Себеби эл эл этинен өткөндөн кийин эл баа берет эле. Бүгүн андай болбой атат. Ошондуктан бул бизнес базар экономикасына ылайыктуу кадам болуп атат. Ошондуктан көпчүлүк каршы болот да. А элге койсо мен кепилдик берем, эгер элге азыр кайрылып туруп келги эле түзмө түз шайлайбыз дегенде 90% болбосо деле бир 70-80% эл колдойт андай принципте. Аны колдоо эгер ушундай болсо азыр колтургандардын канча пайызы келбей калышы мүмкүн? Жок, аны мен айта албайм. Ошондо ушул отургандардын канчасы мен айта албайм, бирок ар бир шайлоо өткөн сайын баары бир 30% 40%дан ашпайт. Бул турган иш, бул күткөн иш. Депутаттардан эл көп нерсе күтөт. Өзүнүн үйүндө тиричилик оңолуп калат, баласы жумушка кирип калат, акча каражат пайда болуп калат деген үмүттөр. Ал эми 5 жыл иштегенде ал үмүт ишке ашпаганда ал киши добуш бербей коет да. Ошондуктан бул табигат. Эгер 70% келбей калышы мүмкүн десе, демек 70% азыркы сиз сунуштаган мыйзамга каршы болушу мүмкүн деген. Жок, эми мындай да, депутаттар мен кесиптештерим добуш бергенде ар бирөө ишенет, мен кайтып келем депчи. Мен тиги жогору жактан болушу мүмкүн сурагандар, же партиянын жетекчилери колдоп бер деп сурагандар, алар бүгүнкү күндө баягы издөө болуп атат да. Сиз айттыңыз го, кайсы партия балким эмчектен чыга элек партия болуп калышы мүмкүн да. Ал эми төрөлүп атат ал партия.
СДПК мен билбейм кыйынырак болот го, а азыр аты башы эми чыга баштаган партиялар жарыкка чыгышы мүмкүн да. Баягы ошондуктан азыр алдын ала айтыш кыйын. Бирок негизи базар экономикасы ылайыктуу партияларга бир гана жолу бар. Сетевой маркетингди жайып, ар бир адамдын үйүнө чейин жетип, ар бир топтун башчысына жетип, көңүлүн алып коюш керек. А кантип алып коет аны? Акча мененби, ырдап береби же бийлеп береби, ал башка кеп да. Рахмат. Марлия Мырза, мына ушул 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорду 21-ңиздер демилгелеп атасыздар да. А чектен дагы көбүрөөк маанилүүрөөк ошо түз шайлоо болот атпайбы бүгүнкү күндөчү? Эмнеге ошол демилгечилер менен чогуу сүйлөшүп, бүгүнкү күндөгү парламентте ким гана болбосун, ошол баягы түз шайлоонун преференциалдык ыкманы алдыга жылдырууга мындай кызыктар болбой атат. Эми жана башында айтып кеткендей, могу чек 9% болобу, 7% болобу, бул элдин коомчулуктун талабы чоң болгондукка байланыштуу. Ошол жерде бир топ депутаттар дагы чындап эле ушул керек экенин, чындап эле түшүрсөк жакшы болот экен дегендей ой пикир пайда болуп, шыр эле бул түшүрүү маселеси колдонуп кетти да мындай көпчүлүк депутаттардын арасында. Эми сиз айтып аткан ыкманы чын айтайын, мен өткөндө бир 3-4 коллеганын арасында мындай түшүндүрүп көрүп аракет кылсам дагы мындай жакшы түшүнүп алышкан жок да. Бул системаны бизге керектигин же кайра эле келип туруп ошол лидер фракциялар эле чечсин, эми ошолорго эле түзсүн деген мындай туура эмес жакшы түшүнүктөр жеткизе албай атабыз да. Мындайча айтканда мен жеке ошентип ойлойм. Мисалы мен өзүм толугу менен ошол 4-5 депутатка ушунун канчалык жакшы экенин, канчалык пайдалуу экенин мен түшүндүрө албай койдум да. Эми убакыт көрсөтөт, мен ойлойм буга баарыбир айланып келебиз. Одномандатный болобу же преференциялык болобу, бирок биз коомчулук ушуга жетип калды, эл да түшүнүп калды. Мен ойлойм жакын араларда буга сөзсүз түрдө кайра кайтарылып келишибиз керек. Убакыт дагы деле бар, мүмкүн жакын араларда бул маселени курчураак көтөрүп турарбыз. Мен мисалы ага бир жеке өзүм ага мындай макулмун, анткени мен сиздерге да айтып бергем, мисалы 2015-жылы өзүмдүн 14 кандидат менен Бишкекте чыкканда мен биринчи орунду алгам. Бирок мен ошол эле жылы келе албай калгам. Менен аз алган депутаттар списоктун алдына болгону байланыштуу, алар ошол жерге кирип отурушту да. Мени мисалы эл сурап атты, сен эң көп добуш алдың эле, сени шайладык эле, сен эмне үчүн дагы эле депутат боло элексиң деп мага канчалаган элдери, шайлоочуларым айтып атты да. Рахмат чоң Марлия Мырза. Бизге бөлүнгөн убакыт аягына чыгып баратат. Урматтуу коноктор, келип элге бир түшүнүктүү маек куруп бергениңиздерге сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Эскерте кетели, бүгүн бизде конокто Исхак Масалиев, Жогорку кеңештин депутаты, Марлен Маматалиев Жогорку кеңештин депутаты, Айданбек Ахматов саясат талдоочу болду. Урматтуу коноктор, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасын көрдүңүздөр. Бүгүнкү берүүбүздө биз шайлоого байланыштуу маселелерди талкууладык. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.